Жогорку Нарын кестери боюнча кыргыз орус өкмөттөрү түзгөн келишимди Кыргызстан январда бир тараптуу жокко чыгарган. Макулдашууга ылайык бул кадамга барган кыргыз тарап курулуш иштери үчүн жумшалган каражатты 6 ай аралыгында төлөп берүүгө тийиш. Буга чейин Россиянын Росгидро ишканасы баш аягы курулушка 37 миллион доллар сарпталганын билдирген. Бирок сумма күмөн жараткандыктан парламенттик комиссия түзүлгөн. Депутаттар материалдарды топтоп эсептөө палатасына өткөрүшкөн. Азырынча жыйынтыгы чыга элек. Комиссия ишин убактылуу токтоткон. Комиссияны иштөө убагы июндун 30-уна чейин жылган. Мунун себеби комиссия өз жыйынтыгын эсептөө палатасына жөнөткөн. Азыр эсептөө палатасы өзүнүн мыйзамда каралган тартипте текшерип, эл аралык стандартта, аудиттин стандарттары менен текшерип, жана эсептөө палатасы бизге жыйынтыгын бериш керек. Андан кийин биз анан коомчулукка жана парламентинасында ал иш боюнча отчет беребиз. Курулушка кеткен каражат боюнча Россия тараптагы өз алдынча иликтөө жүргүзүп жатыптыр. Ал ортодо кыргыз өкмөтүнүн алдында Жогорку Нарын каскадын урууга башка инвесторлорду табуу тапшырмасы турат. Энергетика тармагын өнүктүрүүдө бир топ алдыга кеткен Иран, ошондой эле Кытай, Европа жана Араб өлкөлөрү менен сүйлөшүүлөр жүрүүдө. Бирок басым Бириккен Араб Эмираттарына жасалып жатыптыр. Белгилүү болгондой, жакында эле Бишкекке Бириккен Араб Эмирлигинин энергетика министрлиги башында турган делегациясы келип, кыргыз тарап кызматташтыгы үчүн бир нече долбоорлорду сунуштаган. Анын ичине Жогорку Нарын кеси да киргизилген. Бирок араб инвесторлору бир нече миллиондогон карызы бар Жогорку Нарын каскад долбоорун улантууга макул болобу белгисиз. Азырынча өкмөт Россиялык ишканага кайтарылып бериле турган сумма инвестордун эсебинен төлөнөбү же мамлекеттин мойнуна жүктөлөбү чечилет. Бүгүнкү күндө эми өз бюджетибизден караганга мүмкүнчүлүгүбүз жок, анткени бул каражат абдан чоң болуп атат. Биринчиден, экинчиден бул эми долбоорго салынган жумшалган акча болуп атат. Ошондуктан келген инвестор бүгүнкү күндө ошол салынган каражатты менен кошо алат да бул долбоор. Бүгүнкү күндө муну азыр айтыш кыйынак болот да, жанагы жумушчу топ изилдеп чыксын, ошондон кийин гана биз деген айтылабыз. Ажистердин айтымында Жогорку Нарын кесин куруу үчүн чет өлкөдөн инвестор издеп убара болбой, мамлекет узак мөөнөттүк арзан насыя алып өзү курган оң. Мына былтыр 29-июнда 2015-жылы Пекинде, Кытайда Азиаттык банк түзүлгөн. Устанган капитал 100 миллиард доллар. Ошо негизинде мен ойлойм, ушу атайын ушу Борбор Азияга, ошо башка Азия мамлекеттерге ошо атайын түзүлгөн банкты биз ошону пайдаланыш керекбиз. Ошо эле биз өзүнүн арызды берип, ошо Жогорку Нарын кести, Камбарда кести, ошодон каражат насыя алып, ошону банк, Азиатский банкты түздөн түз пайдаланып, ошо кестерди курсак болот. Жогорку Нарын кестери боюнча долбоордо жалпы кубаттуулугу 237 мегаватты түзүп, жылына орточо 942 миллион киловатт саат электр энергиясын иштетип чыгаруу каралган. Башында аталган кес 6 жылдын ичинде курулуп бүтөрү айтылган. Эми болсо каскадтын тагдыры белгисиз. Нурзада Сыдыкбеков, Александр Симонов, НТС.